Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу бизнес партнерлор! Анда эмесе келиңиздер, мен сиздерге купондорду кантип актив кылыш үчүн сайттан киребиз. Бул үчүн сайттан билебиз, «Фаберлик официальный сайт» деп жазабыз. Менде уже чыгып калды, ошондой болсо дагы «официальный сайт» деп жазамын. Эми карасаңыздар, мына Фаберликтен көптөгөн баракчалар чыкты. Ошонун арасынан экинчи турган «Фаберлик» деп ушундай эмеде турган баракчаны тандайсыздар дагы, «Вход в личный кабинет» дейбиз. Дегенде ушундай окошко ачылат бизге. Бул жерге регистрационный номериңиздерди тересиздер. Азыр мен Арзыкулова Зарина аттуу новичок консультантыбыздын личный кабинетине кирүүдөмүн. Счетунда 1000 сомду пайдаланып, покупка кылып, уже акчасын төлөдү. Ким акчасын төлөгөн болсо, алардын купондорун актив кылганга болот жана кандай скидкалар бар экени билинет. «Войтини» басабыз дагы, киребиз. Так, мына кишинин сөлөкөтүн басабыз деп дайыма айтып келем. Анан кишинин сөлөкөтүн басканда аты жөнү чыгып калды, личный кабинет, ваш консультант, регистрация, мой счет деп. Анан мына жерде «Купоны и карты» деп турат, мына ошону басабыз. Куттуктайбыз Заринаны, тогуз штук купону бар экен. Биринчиси «Декоративная косметика» дейт. Мынакей, жакшылап окуйбуз. «Поздравляем, вы выиграли любое средство декоративной косметики из каталога номер 4» дейт. Бул каталогдон эмес, кийинки төртүнчү номер, төртүнчү каталогдон 40% скидка менен декоративная косметика ала алат экен. Эки штук купону бар экен ошого арналган. Так, андан кийин «Колготки» дейт, из каталога номер 4 со скидкой 40% дейт. 40% арзандатуу менен колготки алса болот экен. Бул жерде аябай сонун экен, 55% скидка менен тоже декоративная косметикага эки штук. Эми декоративная косметикага эмнелер кирет? Декоративная косметикага помада, тональный, айтор, биздин бетибизди жасалгалай турган продукциялар кирет. Андан ары ушул элеби деп калышыңыздар мүмкүн. Ылдый жагында «Раскрыть весь список доступных карт» деген жерди бассак, калган карталар чыгат. Бул жерде «Средства для ухода за кожей из каталога номер 4» дейт, со скидкой 45% бир штук. Андан ары 40% скидка дейт, средства для ванны и душа. Андан ары дагы ошо «Средства для ванны и душа из каталога номер 4 со скидкой 45% дейт. Көрдүңүздөрбү, мына ушундай сонун купондор берилет сиздер үчүн. Муну офиске барганда сиздерге кагаз түрүндө да бериши мүмкүн, бирок биз аны виртуалдуу түрдө алабыз дагы, мынакей ушуну ушул жактан, личный кабинеттен пайдаланасыздар. Эми кантип активировать кылам десеңиздер, так, биринчи карточкабыз ушул. «Активировать бонусные карты или поделиться ими» деген жерди басабыз. Басканда мынакей чыгып калды. Купондун дагы номерлери бар, ар бир купондо номер болот, ошону активировать кылабыз. Мынакей «Активировать» баскандан кийин «Активировано» дейт. Так, анан крестикти басып, кийинкиге өтөбүз. Мына «Доступно» эки штук, «Активировано» эки штук деп чыгып калды. Азыр кийинкисин карасаңыздар, «Доступно» эки штук, «Активировано» ноль штук болуп атат. «Активировать бонусную карту» деген жерди дагы басабыз дагы, «Активировать», «Активировать», крестикти басып, улам кийинкисин ушинтип «Активировать», «Активировать» кылып коебуз. Мынакей. Өзүм кетем да. Все, анан бул жер менен сиздер «Введите полученный промокод» деген бул жак менен башыңыздарды оорутпай эле койсоңуздар болот. Сиздер болду, ушинтип бул жака чыгып кетесиздер.